Саламатсыздарбы? Биз сиздер менен бүгүн экинчи борбордогу коррупциянын бетин ачуу максатта алдын ала маалыматтарды териштиребиз. Жана ошондой эле бул биздин бүгүнкү эфирибизде Кыргыз Республикасынын президентине бир кайрылуу жана ошондой эле ушул кайрылуу менен Кыргыз Республикасынын президенти Садыр Нуркожоевичке жардам берүү максатында мына Ош шаарында болуп жаткан жер сатуу жана мына Ош шаарынын бийлик башында тургандардын канчалаган элдер мына 2 жылдап, 3 жылдап, 5 жылдап тошуп, бирок аягы жетпей, аягына чыкпай, ушул бийликке наразычылык пайда болуп аткан учурларды сиздерге мына ачык айтым алып чыгууга аракет кылабыз. Сиздер менен бүгүнкү эфирдин коноктору бар. Булар азыр өздөрүн тааныштырат. Ош шаарынын тургундары жана жөнөкөй эле болгондо дагы Ошто карапайым элдер. Ар кимисинин өзүнүн бирөөсү базарда иштейт, бирөөсү бир тиричилик кылган адамдардын мына жекече үнүн прямой Ош шаарынан президентке жеткирүү максатта ушул нерсени уюштуруп отурабыз. Эмне себептен бул нерсеге барып атабыз? Себеби президент, ген прокурор, ишенип койгон жергиликтүү прокуратура, милиция өкүлдөрү ушулардын арыздарын өз убагында тийиштүү чечимдерди чыгара албаганын айынан эмне себептен алар баягы эле бири бири менен тааныш билиш, дос кече эле шайлоодо чогуу чуркап коюшуп, эми ошол нерсени дагы деле бири бирине коко кылышып, бул шайлоодо жакшы иштеп берди эле, көптөгөн добуш алып берди эле бийликтин партияларына деген нерсени стереотипти до сих пор сактап, ошол эле учурда карапайым элдердин үнү жетпей, көптөгөн наразычыларды пайда кылып атканы жөнүндө биз азыр мына сиздер менен ачык айкын баяндап беребиз. Саламатсыздарбы? Бүгүнкү эфирдин коноктору Улан байке сүйлөгөндө шартка байланыштуу техникалык мүмкүнчүлүккө байланыштуу өзүңүздү тааныштырып, өзүңүздү тааныштырып эле коюңуз мунусунда. Ассаламу алейкум, урматтуу Facebook көрүүчүлөр, ошондой эле кыргыз калкы, ошондой эле ушул эфирге чакырган ушул Нурлан мырза, чоң рахмат. Менин атым Уланбек Алматаев. Азыр сизди бүт эле тааныштырып кое берейин. Себеби эмнеге тааныштырып коюшум керек? Себеби сиздерди таанып билгендер азыр мына жерге суроолорун дайындап турсун. Сиз өзүңүз тааныштырып бериңиз. Саламатсыздарбы кыргыз элим. Мен да Ош шаарынын тургуну болом. Ош шаарынын тургуну. Өзүмдүн жашаган айылымын жаштардын атынан мындай айтканда активист катары ушул элимин көйгөйүн, жеримин көйгөйүн көтөрөйүн деп ушул быйылкы 2022 жылдан бери февраль айынан бери ушул бийлик органдарынын, бийлик бутактарынын кемчилдиктерин ачыкка чыгарам деп жүргөм. Каттай берип булардын босогосунан үмүтүңүз үзүлүп прокуратурага жазып көрдүңүз, генеральный прокуратурага жазып көрдүңүз, бирок мына алдыңызда кагаздарыңыздан көрүнүп турат. Азыр мен сизди атайын жөн эле тааныштырып коеюн. Азыр бирден суроо берип баштайм. Жана Ош шаарынын тургуну жүрсүн эже, атыңызды айтып коесуз. Чындык барбы коомунун төрайымы жүрсүн эжеде. Президентке кайрылуу. Урматтуу биздин президентибиз Садыр Нуркожоевич, урматтуу биздин УКМКнын төрагасы Камчыбек Кыдыршаев, ген прокурорубуз Курбанкул Токторалиевич, сиздерден мына суранычыбыз бизди чындыгында сойсо да чымчык касап сойсун дейт. Ар түрдүү кесип ардактуу дейт. Кадрын билген, өз кесибин сүйгөн кадрларды алып келип иштетсеңиздер элдер мынчалык кыйналбайт, мынчалык көз жашка келбейт, кайга тартпайт. Мына күнү сот болот деп келебиз. Келген күнү сот иши бир жака чыгып кетет, иши болуп бир жака кетти деп келип помощнигин сурасак ошентип убаракетчилик кылат. Анан берки соттошкон тараптан бирөөсү келбей калат. Ортодо сүйлөшүп, адвокаттар бул жерде мен адвокаттарга
жалпы арасында бар жогу 5 кол бирдей эмес. Бардык адамдар жаман деп айтыштан корком. Кудай үстүбүздө күбө. Чындыгында 5 кол бирдей эмес. Адвокаттардан культурный помощь деп мен прямой беттерин айткан күндөрүм болду. Аны мен өз оозуман уккандар билет. Кимдерди айтканымы. Барат дагы алдап туруп, соттор жылдырып, сүйлөшүп коюп эле элди кыйнап, эртең келип бүрсүгүнү кел деп тажатышат. Соттун алдында шагырап күтүп, саргарып отурган элдер кыйналып атышат. Тегирменге будайды кандай салып ун болуп чыккандай элдер эзилип бүттү. Чындыгында кайсы жерге барбайлык адамдар кыйналып, мына министр здравоохранения барбайлык больницанын эшигин сагалап атышат. Өчүрөт, место жок дешет. ГОУДга барсак, ал жерден киргизиши кыйын. Полный убактыны создуктуп кыйнап отурушат. Ошон үчүн биз бул жерде чындыгында маселесин эметкенде чыныгы өзүнүн кесибин сүйгөн кадрларды коюп алмаштырып, эскилер кетсин. Чындыгында эскилерден тажап бүттүк. Мына ошол мен айтып берген каармандардын бири Анарбек мына өз жөнүндө тааныштырганча, мен атайын сизге жеңил болуш үчүн баштап бере берейин, суроо берип турам. Себеби сиз деле журналист эмессиз. Кээ бирде жүдөйсүз, какайсыз, сүрдөйсүз дегендей. Сиз башында сөз башында айтып калдыңыз, 2020 канчасында? 2022 жылдын февраль айынан. Февраль айынан баштап кыскача айтканда мэрияда 2 миллион 800 миң сом жеп кетип аткан жеринен барып мына бөгөт кылып, сиздин колуңузду фальшивый коюп кетип аткан жеринен токтотуп калдыңыз. Жана ошол нерсени кириштирип ичинде казып баштасаңыз, ал жерде бир эле участоктор 600 миң сомдон кеткен подделка подпистер менен жана ал нерсени мына мэрияда иштеген Жасур Азимов дегенде токтом менен адалдаштырып берип аткан жерлерге күбө болуп, анан мына сиз кагазыңыз чогулуп, мына келип аткан учуруңуз. Эми сөз сизде. Бакыт мырза, сиз келиңиз, мына жакка отурсаңыз болот. Сиз эфириңизди коюп келе берсеңиз болот. Эми сөздүн 2022 жылдын 1 мартынан баштайлы, урматтуу кыргыз элим. Менин колумда турган Ош шаарынын мэри Алмаз Мамбетовго биздин 11-квартал Эделбейс конушунун элдеринен атынан арыз келип түшкөн Ош шаарынын мэрине. Бул жерде арыздын мазмуну төмөндөгүчө болчу. Ал жерде жанагы өзүнө караштуу адамдарды шайлап, председатель кылып шайлап, ошол айылда, биз жашаган айылда жерлер жең ичинен сатылып, аз келген сал токтомдорду мэрия тарабынан, мэриянын өзүнүн өкүлдөрү, кээ бир өкүлдөрү токтом чыгарып берип, жада калса мамлекеттин казынасына кол салышып, булар казынасына кол салып дегенде бул жерде жарандардан эч кандай биздин жашоочулардын укугун тепселеп, алардын колдорун, жалган колдорун коюшуп, жада калса сиздин колуңуз, менин колум жада калса. Жада калса монда өтүп кеткен, мына менин кайнатам болот, өтүп кеткен кайнатамын да колдорун коюп, мына өлгөн адамдардын колдорун коюп, булар ушундай жолго барган. Ушул өлгөн адамдардын үстүнөн акча кылганга барышкан бул адамдарчы. Мына көрүп турасыңыздар. Бирок бул кишинин арызы тим эле мына мэрияга жазылып турат, Сиздин арызыңыз баш болуп, мындай колуңуз коюлуп. Тим эле ушу элдерге акча керек болуп атат деп. Элдерге акча керек болуп атат, элдер сууга мукурап калды, элдер суусап калды деп туруп президент Жапаров, Садыр Нуркожоев сиздин атыңызга жазылып атат бул жерчи. Бул сизге бардыбы бул кат, барбадыбы биз аны билбейбиз. Себеби дегенде могул жерде Садыр Нуркожоевичтен Эделбейс конушунун жооптуу өкүлү болуп Осмонов Качыбек Нышанович деген киши өкүл болуп сизге кат жөнөтүп атат бул жерде. Бул каттын ичин ачып карасак, бул жерде тим эле элдер жерге муктаж, сууга муктаж, бизге тезинен мурунку 2015 жылы которулган 6 миллиондон кийинки экинчи проектиңизди бөлүп бере калыңыз 2 миллион 800 миң акчаны деп Жасур Азимовго кирип, жең ичинен Жасур Азимов өзү бул кишилерге акча которуп берейин деп калган жеринен
биздин активисттердин шамдагайлыгы менен бул документтер токтотулуп калды, акча берилбей калды. И ошол себептен мен активист катары ушуну көтөрүп чыгып, эмне себептен бул мамлекеттин казынасына кол салышат бул адамдар. И мамлекеттин жерлерин эмне үчүн сатканга укугу бар. Подделка. Эми урматтуу элдер, мен силерге бир эмен кыскача түшүндүрүп, мен эле эфирге кошулуп берет ошо жерде. Кыскача айтканда, мына Качыбеков деген президентке кат жазып атат. Бизге 250 адамга суу керек деп. Ал жерде фактически аз адам жашайт. Анан бул письмо негедир тез эле жетип, тез эле келип Жасур Азимовдун колуна түшүп, силер кыйналып атпсыңар деп туруп, акчаны бөлүп берип аткан жеринен бул жигит чуркап келет дагы өзүнүн подписин таап алат могу жерденчи. Кайерде жүрөт сиздин подписиңиз? Кыскасы 250 адамды толтурушат да буларчы. 250 адамды толтурганда срочно адам керек болуп калып, мына бул жигиттин дагы колун кол коюп туруп, ушундай каттар менен иштейт экен да. Карапайым элдер эмне кандай болуп атат десем, мына кагаз менен бетке бир чабып көрсө ушундай жолдорду дагы булар өздөштүрүштүр. Анан бул жигит койгула, мен антип колумду коюп, калп эле президентти саботаж кылып, бул жерде элдин оозун жаппасак болбой калды, тополоң кылганда деп акча бөлдүрбөгүлө деген жер. Булар сотко, өкөнү тең сотко бергиле да, сот аркылуу чечишип алгылачы деп жөнөйтөт. А сот мэрияга бергенде акчасын жеген тараптыкына чечип берет дагы. Мынантип мыйзамсыз, эч мынандай мыйзамсыз иштер шаарда толуп кетти. Ашмалтай чыгып калыптыр. Мына мэриянын болгон жерлерин бүт жокко, гос актыларын жокко чыгарсын дагы. Мына ошо 30 жылдан бери жеди, ичти. Ошолордун ыраазы болсун. Ошо жерлерди бүт мэриянын жерлерин мамлекетке полный кайтарып алсын дагы. Ошо түшкөн акчаны казынага куя тургандай кылып бир мыйзамдарды иштеп берсин. Эми сиз буну Садыр Нуркожоевичке айтып атасыз да. Сиздин максатыңыз ошону кайтарып берүү, Ооба. Эми бул нерсеге ошо Садыр Нуркожоевич гана көңүл бурбаса, атак мынау Жок. көзүңүз жетпей калды. Көзүм жетпей калды. Мына прямо эле ошо президент ошондой эле Камчыбек Кыдыршаевич, мына Курманкул Жылышев, ушу өздөрү түздөн түз ушул биринчи ушундай көйгөйлөргө өздөрү киришпесе, мына жергиликтүү бийликке жөнөтүрөт. Булар бирине анысына буга ыргытып, бири-бирин ыргытып акырында созуп жокко чыгарып же бирдеке кылып, себеби буякта кылмыштуу иштери ачылып кетет. Ошон үчүн прямой ушул мунаяктагыларга ишенбей, ушу сиздер өзүңүздөр кийлигишип, ушул иштерди тез-тез бүтүрүп берсеңиздер болот. Бул мына документтери дайым болуп чыгып калган иштерди дагы созуктура бүтүрүп берсе, эң жакшы бир жыйынтык болуп, мамлекетибиз ушул өсүү жолуна, өнүгүү жолуна тез эле түшөт деген биз ойдобуз. Рахмат Улан мырза. Эми сиздин мына эфирди жыйынтыктап атып, президентке кайрылуу катары эфирди сиз жыйынтыктай берсеңиз болот. Эми мен Кыргыз Республикасынын президенти жана биздин президентибиз Жапаров Садыр Нуркожоевичке кайрылат элем. Урматтуу президент, биздин Кыргыз Республикасында ротация деген нерсени жакшы чыгардыңыз. Бул да болсо кичине өнүгүү болду сот системасында. Ал эми башка мамлекеттик органдарда, мисалы үчүн биз айтып аткан жанагы эле мэрия, ушул жерге реформа жасап, мурунку жанагы Нурлан Байка айткандай эски бийликтегилерди алып, ордуна Меми деген мекенчил патриот жигиттерди, Камчыбек Кыдыршаевич, сизди дагы кыргыз элинин патриоту деп билебиз. Сизге окшогон жигиттерден келип мэрияга, башка кызматкерлерге отуруш керек. Бирок жаштардан келиш керек. Ошондо гана Кыргызстаныбыз өнүгүп өсөт. Сизден суранат элем, тез аранын ичинде карап берет деп үмүттөнөм. Ош шаарынын мэриясын реформа кылып, нааразы кылган элдин
кызматкерлерди жумуштан алып эле тим болбостон аларды кызматтык орундан кыянаттык менен пайдалануу беренеси менен кылмыш ишин козгоп керек болсо жазасын берүүгө сизден суранат элем ушуну карап Көңүл буруп берүүңүздү. берсин, Ооба. Рахмат. Ошол. Рахмат. Рахмат, жакшы болду. Аха.